Вот так у нас дороги делают, вот так вот. Смотрите, слякоть, грязь. А они что делают? На воду выливают вон смолу. Министр келсе, эмне, ушинтип суунун үстүнө куябы? Технология барбы, окудуңар беле? Муну алат азыр. Ким кылып атат муну? Кайсы министр келет экен? Сооронбай Жээнбеков. Сооронбай Жээнбеков. А сизге ким приказ берди монтип суунун үстүнө смола куй деп? Чыгып кетип келатат. Байке, муну сууну алып, кургатып, чаңын үйлөш керек да. Эмне могунун баардыгы? Кайсы Сооронбек, ким дейсиз? Жээнбеков келет дейсизби? Вот ненормальный. Кыргызстан өнүкпөйт ушинтип эч качан келесі олор. Карасаңар, ушу да болобу эми, ушундай болобу? Вот ненормальные. Сооронбай Жээнбеков келет деп, могу суунун үстүнө смола төгүп, эми элестет.